Ассаламу алейкум, Ала Бука районунун тургундары! Баарыңыздарды келе жаткан орозо айы менен куттуктайм. Мен, Рустам Шеф, кичине бир оюн өткөрүштү ниет кылдым орозо айына карата. Белекке кимде ким оюнда ута турган болсо, ошол уткан инсандын апасына барып, ошо фруктовый букетти белек кылып беребиз. Ошондой эле жөн эле алып барбастан, баягы эки мишка, бир коён персонаждары менен барып, орозо айында куттуктап, көңүлүн көтөрүп келебиз. Оюндун шарттары: мени Инстаграм, Ютуб, Тик Ток баракчаларыма сөзсүз катталган болууңуз керек. Анан ошо Инстаграмдагы видеонун комментариясына апалар жөнүндө бир жакшы сөздү жазып кетиңиз. Кимдин комментариясы көп лайк жыйнай турган болсо, 11-орозо күнү биз ошол уткан адам менен байланышып, ошол уткан адамдын апасына барып, белектерибизди берип, көңүлүн көтөрүп, куттуктап келебиз. Бул видеону көбүрөөк тааныштарыңызга жөнөтсөңүз, сиздин ошол комментарияңыз көп лайк жыйнашка себеп болот. Ошондой эле статустарга коюп, историяларга коюп, көбүрөөк адамдарга жөнөтүп койгула. Баарыңыздарга чоң рахмат. Келе жаткан орозо айы менен дагы бир жолу куттуктайбыз.